Азыркы учурда бул жерде 2364 батир и бул батирдин берилиши үч этап менен берилет: доступный, льготный и социальный болуп, 4% менен и 8% менен. Кантип катталып, кантип кезекке турат окутуучудар? Бул өзүбүздүн онлайн порталдан, телефон аркылуу турса болот, интернет аркылуу турса болот. Азыркы учурда биз мына Баткен шаарына, Ош шаарына мамлекеттик ипотекалык компаниянын кызматкерлеринин филиалдарын ачып атабыз. Жакын арада, мына вторниктен баштап келип кызмат өтө башташат. Жакын арада Баткен шаарынын бүт эмеси, жарандар келип, мына мэриянын зданиясына келип, ошол жерде отура турган болуп белгилүү болду. Бул үй чынында нуждающий адамдарга берилет, үйү жок адамдарга берилет, артында дагы 3 жыл, не менее 3 жыл болбогон адамдарга берилет. Эмне болбогон? Үй болбогон. Жалпы мындан дагы салынат деп айтып жатат да, ошол боюнча. Жалпысынан азыр республика боюнча 32 000 батир курулуп жатат азыркы учурда. Баткен шаарындачы? Баткен шаарында азыркы учурда бул биринчи точка, дагы беш точка курулат, кудай кааласа. Баткен облусунун башка аймактарында? Башка аймактарына дагы курулат сөзсүз. Кайсыл аймактарында? Шаарга, райондорго, Лейлекке, азыр Раззаков шаарларына курулат.